Салам, достор! Назарыңыздарда Канат Алымбаев YouTube каналы. Мен өзүмдүн блогер экенимди унутуп калып, буга чейинки болгон кызыктуу окуяларды тартпай калдым. Бул биздин мектеп. Магазин жака майда чүйдө продукт алганга келдик элек. Магазинде, Айнаш эженин магазининде келинчегим соода кылып атат. Кызым үйдөн мектепке жөнөп жатып, мени саат 12:30дарда мектептен алып кетти эле деди эле. Как раз келип калды кызым дагы. Аны алып алып, жолго чыктык. Тогонойдун поворотуна жеткенде бир кошунабыз машинасы менен ылдый жактан келип калыптыр. Аны менен кызым үйгө кетти. А мен болсо өйдө жактан Жеңиш деген таксыр досумдун магазининен бир кап биринчи сорттогу ак ун алайын дедим эле. Аны алып алып кетип атсак, астыбыздан чыккан бул эки айым көзүбүзгө аябай жылуу учурап, э, мейличи деп, аларды да сала кеттик. Баягы эле жерден каарманыбыз Канатбек малдын төрттөгү чөбүн сала турган убакыт болуп калыптыр деп, чөп алып келгенге жөнөдү. Ал жака баратып, жөн түшпөй, ылгаяк тээп түшүп баратып, жыгылып кете жаздады аз жерден. Анан барып туруп эле Кожомкул таш көтөргөндөй эле бир прессти таптак көтөрүп туруп, өйдө көздөй келатканда эле бир маалда кызым клеенка менен зылгаяк тээп атты эле, жыгылып кетиптир. «Атаке, тургузуп коюңузчу», — деп кыйкырып калгандан ага барып, аны да тургузуп, ал жерде бир эле таман жол эле да, бери жакта бассам, өзүм дагы арга кирип кетчү деп, желкесинен кармап эле тургузуп койдум. Анан берки пакетти ыргытып коюңузчу, атаке, мага дегенде, мейли анда деп туруп, бош ыргытсам жетпейт да, ичине кар салып ыргыттым да, кайрадан прессти көтөрүп алып, өйдө көздөй чыктым. Бутумда зылгаяк болгонуна байланыштуу майда майда аттап араң чыктым. Келип туруп эле пресстин жиптерин нары бери тартып тартып чечип туруп, аны бүктөп бүктөп туруп, мына жакта чаканын ичине салып салдым. Анан койлорду нары жака камап туруп келип, прессти бөлүштүрүп бөлүштүрүп уйларга салдым. Сага бүгүнкүгө мынча, сага бүгүнкүгө мынча деп туруп салып, анан кийин бери жакта кунажындарга салдым. Мынакей, өзүңүздөр көрүп аткандагыдай, баардыгына ирети менен салып салып, бөлүштүрүп бөлүштүрүп, анан ошентип акыркы калган бөлүктү койлорго салдым. Чөптү койлорго да че то бир аз көбүрөөк болуп калды окшойт деп, азыраагын алып, уйларга бөлүштүрүп бөлүштүрүп салып койдум дагы, анан бүгүнкү күндүн акыркы видеосу болсун деп, атам жасаган ылжаны тээп, бирок мен атамдай тээп албайт экенмин. Карап туруңуздар, өтө катуу кетет экен. Ай, бул жактан түз эле кеттим, мындай эле сонун эле, жакшынакай элечи, бирок өтө катуу кетет экен да. Бул жака барганда до конца ылдый жакка чейин барсам, чөптү сүзүп жыгылып калчудай болуп, чөпкө жетпей эле боюмду таштай бердим. Өзүм эле ушул жакта эле жыгылып калайын, жумшагыраак, тунук карга депчи. Андан кийин эле менин аркаман Жанатбек экөөм келиптир. Мынакей, ал да жыгылат азыр. Ана ушуну менен, достор, бүгүнкү видео аягына чыкты. Видео жаккан болсо, лайк басабыз, комментарий жазабыз, достор, колдоп коебуз.